Сиз менен жолугушканыбызга абдан кубанычтамын. Сиз президент болсоңуз, буюрса, сизди Кудай колдосун, сиз департаментке, парламентке барыш үчүн Акаевге окшогон күчтүү партиялар менен биргесизби дейт. Жок. Биз либерал боло албайбыз. Либерал деген сөздү билесиздерби, эмне деген сөз? Я. Эң баштык. Булар баракелде, мына эң баштык деп айтты. Либерал деген сеники да туура, сеники да туура, сеники да туура деген позиция. Либеральный дейт. Анан радикальный деп бөлүнөт. Радикальный деген бир максатты койсо, ошого кандай күчтөрдү сарптабасына карабастан чечкиндүү аракет жасаса, бул радикальный деп коет. А сен дагы жашай бер, сен дагы жашай бер, сен дагы жашай бер деп, сенин көз карашың да туура деп, көрүнгөндү туура дей берсе, муну либерал деп коет. Мен андай либералдык көз карашта боло албайм. Мен консерватормун. Консерватор деген түшүнөсүздөрбү? Эски кылымга арткан кыргыз каада салтынын тарапкеримин. Күчтүү борбордук бийликтин тарапкеримин. Либерал боло албайм. Баткендеги 275 метр жерге сизден мурун Танаев кол койгон экен, ошону билесизби дейт. Ким кол койгон болсо дагы, ал жердеги эч нерсе өзгөрбөйт. Эч нерсе өзгөрбөйт. Ошол жерден депутат болгондор дагы кечээ сүйлөштү го, аксакалдар сүйлөштү го. Бул оюн. Президент мындай жаман жазуучулар, мен ушуну окуп коем дагы, Ютубка мени чыгарасыңар, суроо берген киши момоюп отура берет да, туурабы? Мен мындайраак окуйнчу, жумшартып. Бир киши досун сатты дейт. Эми өлкөнү сатат дегенге кандай карайсыз дейт. Сиз 2 жылдан кийин бул суроону берип атсаңыз, мен 2 жыл башта буга жооп бергем, ал киши жарабайт деп. Рахман Разыков парламентке сиз менен бирге барса, үнү катуураак угулат эле, адилеттүү киши, Кыргызстанга керек инсан дейт. Рахмат. Ошон үчүн айтып атам. Рахман Разыков мени менен парламентке бар деп, Рахман Разыковдон мен 1,5 миллион доллар сураган жокмун. Башка партиялардай болуп. Бирөө 1,5 миллион деди, өзүңүздөр уктуңуздар, расмий. Экинчи партия түзүлдү, ал дагы кол бала жана балашка деп койбоду беле, ошол сыяктуу кол бала болгон партия, алардыкы 800 000 экен. Мен Рахман Разыковдон 8 тыйын да сураган жокмун. И сурабайм дагы. Мага бул кишинин тыйыны керек эмес, бул кишинин акылы керек. Бул кишинин жүрөгү керек. Рахмат. Негизги ой дейт. IT технологиялары, интернет мүмкүнчүлүктөрүн колдонуу, бир онлайн сайт жасабайсызбы? Ошол жерде добуш берүү үчүн бийликтин көз каранды болбой дейт. Мен көз каранды эмесмин эч кимден. Сайт ачабызбы, ачпайбызбы, андан эч нерсе өзгөрбөйт. Биз баягы ФБК кандай биз материально колдойбуз дейт. Эгер фонд ачса дегенсиздер го, фонд бүтүн Кыргызстан деген, финансы бүтүн Кыргызстан тарабынан колдойбуз дейт. Баяман уулу деген жазыптыр. Эгерде колдой турган болсоңуздар, колуңуздардан келген жардамды беребиз деген кайдыгер эмеспиз десеңиздер, мына ушул жерде жүргөн мына Мирлан деген жигит жүрөт. Мына жерде азыр көрдүм эле, Орозайым деген кыз жүрөт. Мына карындашыбызды көрүп калабыз экрандан. Кайдыгер эмес инсандар бар да, ушул жерде уютку болуп аткандар бар да. Ошолорго кайрылыңыздар. Кандай кылабыз деп. Мен сизди ушул күнгө чейин телевидениеден гана көрүп жүргөнмүн, насип кылып жаныңыздан көрүп жатам. Сизге оомат, сизге ишенебиз. Аллахым насип. Рахмат. Тилегиңизге жетсин дейт. Рахмат.